Музыка сиз ойлогондон дагы көбүрөөк пайда алып келет. Окумуштуулардын изилдөөсү боюнча музыка угуу жөндөмдүүлүгүн арттырып, жүрөк оорусун алдын алууга жардам берет. Музыка дарысыз дарылоо укмасы. Андыктан музыка угуу менен бирге жан дүйнөңүздөгү боштукту толтуруңуз. Ал эми суперхит апта ичиндеги мыкты 10 клипти кайрадан назарыңыздарга сунуштайт. Бул аптада болгону 5 гана колдонуучунун добушун топтой алганда байланыштуу ырчы Данияр Эрматовдун неге аталышындагы клиби менен тилекке каршы коштошобуз. Анын ордун Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Калыковдун аткаруусундагы Сулуунун элең сулуусу аттуу чыгармасы толуктайт. Энени сыйлаган элге жагат, атаны сыйлаган кадыр табат дейт кыргыз элинде. Жалынып жараткандан балдарынын өмүрүн сураган энекелерибиз, атакелерибиз ар дайым аман болсун. Баланын түйшүгүн тартып чоңойткон ата-энеге арнап Акбар Сүйүнбаев жагымдуу чыгарма жараткан эле. Анын бул эмгегин бир нече колдонуучу колдоп, өткөн аптага салыштырмалуу 2 тепкич ылдыйлап 9-чу орунду ээледи. Көңүлүбүз куш болсун, көлдөй ырыс туш болсун. Алакандай кыргызга ала тоодой кут консун деп кыргыз элине бейкуттукту тилеген Анжеликанын Тилеп келем аттуу чыгармасы угармандардан 20%га жетпеген добуш алып, суперхиттен 8-чи орунду камсыздады. Алакандай кыргызга Кыргыз элинин көнөргүс кенчи, руханий байлыгы Манас эпосу болуп эсептелет эмеспи? Ааламдай Манасты айтсак дагы түгөнгүс, канчалык терең деген сайын анын ошончолук түпсүз экендигине ынанып келебиз. Томуктай болгон макалдан жаралган тоодой Манас эпосун этностилге салып ырдаган Гүлзада Рыскулова Айкөл Манас аттуу эмгеги менен 7-чи орунду камсыздады. Эске салсак, бул чыгарма өткөн аптада 9-чу орунда эле. Ай менин күнүмдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн чиресинен бүткөндөй. Ырчы Нурмат Садыров сүйгөн жүрөк деп ырдап чыкканда көпчүлүк жактырып, эми өчүп калбаса экен дешкен. Андан бери 7 жыл өтүп, Нурмат бир катар хитрларды жаратып, өзүнүн апасына арнап дагы ыр жазган эле. Анын бул эмгеги колдонуучулар тарабынан жакшы бааланып, ырчыга 6-чу орунду ыйгарышты. Бул аптада Курал Чокоев Кокон Гилияз аттуу клиби менен тизмеден ылдыйлап 5-чи саптан орун алды. Эң мыкты, баары жакшы деген маанини заманбап тилде теке деген сленг менен ырдап чыккан Баястан менен Бегиштин клиби колдонуучулар тарабынан кызуу талкууга алынган. Will Be Beat Оунун жигиттери, бийчи, модель кыздар катышып бир күндө тартылган клип тийиштүү добуш топтоп 4-чү тизмеде. Ассаламу алейкум, кош келди Бишкекке. Баары болуп бизде теке, теке. Баары болуп бизде теке. Суперхиттен өткөн жумасында жеңүүчү аталган Темир Назаров «Любимая» деп оон созуп, күйөрмандарын ойго чөмүлтүп койгон бо Айтор бул аптада 3-чү сапты камсыздады. Суперхитке кошулгандан бери алдыңкы саптан түшпөй келе жаткан Гүлжигит Сатыбековдун «Абалким» чыгармасы жеңишти эңип кеткен клипке 4 упай жетпей токтоду. Клип 2-чү орунда. Абалким башка бирөө сүйдүм беле. Сахнада жылдызы жана популярдуу ырчылардын арасында Айымжан Айылчиева өзгөчө орунду ээлеп турат. Ал бир гана сахна жаатында эмес, тасма талаасында дагы өзүн сынап көрүүнү чечип, баары эми башталат аттуу тасмага белгилүү бийчи Жан Войнов менен биргеликте тартылып, ага саундтрек катары «Сен барда» аталышындагы ыр дагы жаздырган. Дал ошол ырдын клиби суперхитке өткөн жумада кошулуп, бул аптада колдонуучулардын эң көп добушун топтоп жеңүүчү деп табылды. Андыктан Айымжан Айылчиеваны чын дилибизден куттуктайбыз. Сен барда жанымда көгүмдө ушарым, сен барда жанымда.